Баятан бери карата, баятан бери санаса күлсүн, кечеси болот деп залга конок көп калды. Эми Ээрчишев эже, кош келдиңиз, сизге ал акын айтар кеп барбы? Калкты ойлогон катталар, жалаң эл башкарган даткалар сиз жөнүндө кеп салды. Ошондо концертке келген кыргыз эл Гүлсүн эже жөнүндө илимий практикалык конференция окшойт деп калды. Антсе дагы, карата, агайын тууган калкыма бир аз куралы деп той тамаша сахнадан 50 жыл толгонуна карата, 50 жыл эрмек кыргызга болгонуна карата, артисттин баары келишет, ак калпак кыргыз калкыма эң сонун концерт беришет. Эжебиздин кечесин эл чогулуп көрүшөт. Айланайын, келген эл, баятан бери карата ак батасын берген эл, кош келдиңер биерге. Андемесең, эжем аркылуу ыр ырдайбыз силерге. Мындан 67 жыл илгери аалынын ушул билгени 1900, санасам, 47-жылында болгондо да, туп туура 3-ноябрында Жалал Абадтын жанында, Аксынын берки жагында, Кош Дөбө деген айылда төрөлдүңүз. Бир кезде Анаржан апабыздын жанында, анда дагы үйдө эмес, роддомдун залында. Ошондо сиздей кызына мамаш атабыз көрүп, камылга ээрчишип, катар бири жүрсүн деп, таланттуулардын сабында кыргыздын эли сүйсүн деп, кадырлап угуп жүрсүн деп, көздөрү күлмүңдөгөн кыз болсун деп, атыңызды койгон Гүлсүн деп. Ошондон бери каратаң элге куруп түркүң кеп, 17 жашка толгондо, иштегениңизге жаңы эле 2 элең ай болгондо, Нарында жүргөн Бообек атабыз Марбайжиевден кеп угуп, мощный кыз келди деп угуп, анда Бообек атам ушундай болуп турган чагында, күч кубатка аябай толуп турган чагында, Нарындын спектаклинин баарысын коюп турган чагында, эй, бир Икаруска олтуруп, борборду көздөй жетиптир. Бир көргөндө элең эжекем сразу сындан өтүптүр. Алсам адашпайт экем деп, сиздин ала качып кетиптир. Ошондон бери карата экөөң ээрчишкен эгиз жылдыздай эл ичинде жанаша, талай ак калпак кыргыз калкына куруп бердиңиз тамаша. Нарында 8-9 жыл элге кызмат кылдыңыз, Бокем менен кошулуп Нарында бирге турдуңуз. Анан кызмат кылам деп, өзбек театр экен, Ошту көздөй жылдыңыз. Көлгө дагы бардыңыз, ал жакта да калкына аргендей обон салдыңыз. Айланып жүрүп, акыры мына бул эфирге келип калдыңыз. Эфирде сонун сүйбөгөн, элесиңизди көргөндө кимдер гана күйбөгөн? Анткени эфирден карап, кинодо көргөнүмдүн айтайын, ак калпак элге жасаган эмгегиңдин айтайын. Анан Марат деген балаңыз, аны биз кайдан таанабыз? Обонун ырын укканда тим эле оболоп учуп калабыз. Ой, бир кезде Бообек атам Маратка: «Ой, Марат, Москвага бар», — дептир. «Менин жолдоп жолумду, мен окуган окуу жайдан режиссерлук билим ал», — дептир. Көрсө, Марат барбаптыр, ал башка жолду тандаптыр. Азыр кыргызга обон салыптыр, Марат жылдыздай болуп жаныптыр. А көрсө, кайран бала Маратым атасын тартпай, ушинтип апасын тартып калыптыр. Аман болсун ылайым. Жолуңузду жолдочу, буларга өмүр берсин Кудайым. Эми келген элдин баарына бакытты гана сурайын, айланайын калайык. Эжекемдин бүгүн бир 50 жылдык кечеси, эргип колду чабалык. Эжем келсе, мынакей, 67 кырына ырдабай кантип калалык? Эже, сизге ырдоого оюмду кантип кишендейм? 67 жаш десе, совсем сизге ишенбейм. Анткени ачык берейин, карап карап олтурсам, көлдөгү сизге бир аккуу. Эжекем өзү карачы, адамгерчиликтүү, уяттуу, кебетеңиз көрүнөт 35теги сыяктуу. Антсе дагы ырдайын, мен боломун кыргызда акындардын иниси, иниси эмей, кимиси. Карачың, асманда күндүн тийгениндей жаркылдап туруп күлүшү. Сиздей болгон эжемден кыргыздын тоодой үмүтү. Узак өмүр сүрүңүз, калкына жетсин ырыңыз, болбосун, эже, чырыңыз. Ак калпак кыргыз эли үчүн чарчабай кызмат кылыңыз. 110 жашка чыкканда жүдөтө бербей балдарды, анан кийин жылыңыз. Ага чейин калкыма эч унутулбайт ырыңыз. Келген элге айтарым, филармония бул өзү ушундай таланттуулардын мекеси. Ал эми ырчылардын бул жерде оюлбайт экен чекеси. Таланттуулар топтолуп, бул жерде концерттин өткөн нечеси. А бирок калкым, айтарым, бүгүнкү концерт өзгөчө. Кол чаап, коштоп туралы, анткени Гүлсүн эжемдин кечеси.